Анда эмесе, кунандар даяр болсо, кунандар жөнөдү. Жалпы кунандардын санын айттым. 7200 метр, төрт айланма жөнөдү. Биринчи айланмага жөнөдү, сүрөп коелу. Ай, баракелди, баракелди! Мына кунандар биринчи айланмасын жыйынтыктап, азыр экинчи айланманы көздөй жөнөйт. Жалпы 23 кунан. Ат чуркабайт, тап чуркайт, тап чуркабай, бак чуркайт, багыгандар багы чыккандар байге алат. Экинчи айланманы көздөй жөнөйт. Жалпы 23 кунан, 23 кунан. Мына экинчи айланмага жөнөдүңөр. 24, экиби же 12, билинбей атат. 11, 24. Экинчи айланмага жөнөдүңөр. 24-үнчү алдыда бараткан бул Барби, Мелис Турганбаевдики, Ысык Ата районунун Сынташ айылынан келген. Жалпы 7200 метр, төрт айланма. Дүйнөдөн келишти кылым айтып түгөткүс кызык тойду көрүштү. Түркиядан Ала Тоо ат чабыштын марасы, күлүктөрдүн күлүгү сыналышат, карачы. Ат келет, аттар келет, желдей учуп ат келет, ат келет, аттар келет, желдей учуп ат келет, ат келет, аттар келет, желдей учуп ат келет, ат келет, аттар келет, желдей учуп ат келет. Дүңгүрөтүп жер шарын ак кулай аттар келет, желдей учуп ат келет, ат келет, аттар келет, желдей учуп ат келет. Отура албайсыз агай. Баракелди, баракелди! Мына үч айланманы көздөй жөнөйт. Жалпы 23 кунан чабуулууда. Баш байге автомашина жана төрт кунанга акчалай сыйлык. Азыр эми алдыбыздан өтөт. Төрт айланма, төрт круг, 7200 метр. Экинчини жыйынтыктадыңар, үчүнчү айланманы көздөй жөнөдүңөр. Алдыда бараткан 24, Барби, Ысык Атаныкы. Андан кийин сегизинчи номерде кетип баратат Сулуутөр, Асанбек ата жылкы заводунуку, Чолпон Ата шаары. Мына ушу менен үчүнчү айланманы көздөй жөнөштү. Ардактуу ат сүйүүчүлөр, ардактуу бүгүнкү салтанаттын катышуучулары, мына сегизинчи ирет өтүп жаткан Асанбек ата кубогуна карата улуттук оюндар 5 күндөн бери кызуу өтүп, мына ушул Чолпон Ата шаарынын меймандары, эл үчүн жана ушул жерде ат сүйүүчүлөр үчүн чоң салтанат болууда. Майрам майрамга, салтанат салтанатка улана берсин. Атабыз арбагында колдосун. Мына ушул ат оюндарын өнүктүрүүгө кошкон салымы, бүгүнкү күндө элге жакшы маанай түзгөнү жалпы баарыбызды шыктандырууда. Андыктан ушундай иш чаралар жалпы Кыргызстандын аймактарында өткөрүлсүн дейди. Атаса атын атаса, куту сүйүнөт дейт. Мына, Кудай буюрса, ушу 9-май күнү да Улуу Жеңиштин урматына ушул жерде ат оюндары өткөрүлөт. Азыр үчүнчү айлампаны жыйынтыкташат, төртүнчү, чечүүчү айлампаны көздөй жөнөйт. Азыр мына күнчыгыш тараптан кимерлип келди. Өзүңүздөр баам салгандай, азыр кое берүүчүсү кое берип, кое бербеген дагы эле оозун тартып келатат. Акыркы айлампада кандай жүгүрүп, кайсынысы байгелери, кандай келери белгилүү болот. Баардык эле ордуңарга келип отурасыңар, аттар, кунандар үркөт. Канча киши болот, канча киши? Туура көрсөңүздөр, ушуну мени жаман көрбөсөңөр, бияктан деле көрүнөт го. Акыркы төртүнчү кругга, жыйынтыктоочу кругга жөнөдүңөр. Жыйынтыктоочу 24 Турганбаев Мелистики, Ысыр Ата району, Сынташ айылынан Темирлан чаап баратат. Аны улай жетинчи номердеги Сарыхан Жапаров, Курганактыкы, Чолпон Атанын кунаны кетип баратат. Аны улай төртүнчү номердеги Петля, Токмок шаарынын кунаны кетип баратат. Аны улай 15-номердеги Зара, Турсуналы Мамбетаитовдун, Нарын облусунун кунаны жөнөдү. Мына ушу менен азыр жыйынтыкталат. Кунандарды кое берди, анан кое беришти. Мен бир кулактай кылып коеюн, ардактуу меймандар, азыр кунан чабыштын байгесин тапшырууга Ысык Көл районунун акиминин биринчи орун басары Сарбагышев Максат Канатбекович, даяр болуңуз. Ысык Көл районунун акиминин биринчи орун басары жана Чолпон Ата шаардык кеңешинин төрагасы. Кунандар келатат, беш кунанга байге бар. Асанбек ата кубогуна арналган ат чабыш. Жетинчи Сарыхан, 15-Зара, биринчи, 14-. Ошо менен мына, ай, баракелди. Өткөндө Бишкек шаарынын 140 жылдыгына арналган ат чабыш оюндарында Сарыхан, мына номер жетинчи Сарыхан экинчи келип байге алды эле, бүгүн биринчи келип байге алып олтурат. Жапаров Бурганактыкы, Бурганаков Таалай Саяпкери, Элшат чапты, Чолпон Ата шаары. Ал эми өткөндө биринчи келген Зара, Турсуналы Мамбетаитовдун кунаны, Нарын облусу, Саяпкери Керим Өмүралиев экинчи болуп келди. Пьедестал бар, мына ошол жерге чапты, Чолпон Ата шаары. Буга чейин чабылып бир ирет. Анда эмесе үчүнчү орунду даяр болсо, мына, о, биринчи орун Сарыхан, мына Таалай аба чыгып алды. Элшат деген жигит чапты, Чолпон Ата шаары. Экинчи орун 15-номерде Зара аттуу кунан келди, Турсуналы Мамбетаитовдуку, Керим Өмүралиев Саяпкери, Нарын облусу, Адыш деген жигит. Мына байгелерин Ысык Көл районунун акиминин биринчи орун басары тапшырууда. Ал эми үчүнчү орун 30 000 сом акчалай сыйлыгы менен Аракет аттуу кунан чапкан жигит Айдако, Саид Абдылдаевдики, Түп району. Кол чабуулар менен колдоп туралы. Мына баракелде, мына Бишкек шаарынын 140 жылдыгына арналган ат чабыш оюндарынын кунан чабыш бөлүгүндө мына балдарга медаль тапшырылып атат. Мына кунан чабыш бөлүгүндө Зара биринчи келип, Сарыхан экинчи келди эле, бүгүн Сарыхан, жетинчи номердеги Чолпон Атанын күлүгү, биринчи келип автомашина утуп алды. Экинчи Зара, Турсуналы Мамбетаевдин күлүгү келип, 50 000 сом акчалай байге алып олтурат. Үчүнчү келген Абдылдаев Саидтин Түп районунан келген Аракет аттуу кунаны Айдако чапты, үчүнчү келип 30 000 сом жана төртүнчү. Барби аттуу кунан Мелис Турганбаевдики, Мырзабек уулу Дастан саяпкери, Темирлан аттуу жигит чаапты, Ысык Ата районунун Сынташ айылы. Байгенүү бешинчи орун Сулуу Төр, 10 000 сом акчалай сыйлыгы менен Асанбек ата жылкы заводу, Жекиш Батыркулов саяпкери, Нурбол чапты, Чолпон Ата. Жалпы 10 айлампа, 18 000 метр. Жөнөдүңөр. 19 баш түлүк, 5 түлүккө байге каралган. 10 айлампа, 18 000 метр чуркайт. Жалпы 10 айлампа, байге фондун айтып бердим. 5 атка байге каралган. Биринчи орунга автомашина, экинчи орунга 50 000, үчүнчү орунга 30 000, төртүнчү орунга 15 000, бешинчи орунга 10 000 сом. Байгелерди тапшыруу үчүн даярдансын Чолпон Ата шаардык кеңешинин төрагасы Талант Сарбагышев мырза жана Аргымак улуттук ат оюндары боюнча федерациянын башкармалыгынын мүчөсү Кашкеев Каныбек Салиевичтер байге тапшырат. Азыр болсо мына чоң күлүктөр жоон тобу менен чогуу биринчи айлампаны жыйынтыктап, экинчи айлампага жөнөшөт. Экинчи айлампага жөнөшөт. Экинчиге жөнөдүңөр. Экинчи айлампа, жалпы 10 круг, жигиттер. Негизинен аттар жоон тобу менен келатат. Бүт кайсы жерде кандай ат чуркап баратканы көзөмөлгө алынып, каралып турат. Андай боло элек. Азыр болсо мына экинчи айлампаны жыйынтыктап, үчүнчү айлампаны көздөй жөнөшөт. 19 баш күлүк. Үчүнчү айлампага жөнөдүңөр. Биринчи бараткан 14 Шона Арас жылкы чарбасы, Казакстандыкы. Андан кийин бараткан алтынчы номердеги Көкшам Куттубек Үзгөновдуку, Таластыкы. Үчүнчү айлампага жөнөдү. Үчүнчү айлампага. Негизинен азыр баары жоон тобу менен чогуу чаран кетип баратышат. Чогуу кетип баратат. 12 номердеги Карагер аттуу күлүк Беш Сары чарбасыныкы, Имакулов Акыл саяпкер экен, Калмурат чаап атат, Бишкек шаарынан алгачкы ирет катышып аткан күлүк. Атайын керемет да, ушундай бир аттар чабылып аткан маалда илгери Каныкей энебиз Семетейди алып алып, Букарга барган маалда төлгө кылып, кайра Таласка, кыргызына Семетейим барсын деген тилек менен бир жакшы чоң ат чабыш оюнда Тайторуну төлгө кылып чапты эле. Үчүнчү айлампаны жыйынтыктап, түлүктөрүбүз азыр төртүнчү айлампаны көздөй жөнөшөт. Үчүнчү айлампа жыйынтыкталды, төртүнчү айлампаны көздөй жөнөдүңөр. Четвертый круг, төртүнчү айлампага жөнөдүңөр. Алдыда кетип бараткан 14-үнчү Шона, Казакстандын көлүгү. Аны улай кетип бараткан алтынчы номердеги Көкшан, Куттубек Узгеновдун көлүгү кетип баратат. Үчүнчү болуп 24-үнчү номердеги Сымбат, Мелис Турганбаевдин көлүгү кетип баратат. Аны улай үчүнчү Герта, Абдыразаков Нурдиндин көлүгү. Анын аркасынан Герца, Мелис Турганбаевдин көлүгү. Саякбай атабыздын даңазалуу Тайторуну чапканын сүрөттөп, мына Манас айтылып атат. А биз болсо төртүнчү айлампаны жыйынтыктап, бешинчи айлампаны көздөй жөнөдүңөр. Бешинчиге жөнөдүңөр. Дагы ушундай беш круг бар, бешинчиге жөнөдүңөр. Азырынча күлүктөр чогуу эле кетип баратат. Мына Казакстандан келген 14-үнчү номердеги Шона аттуу күлүк дагы эле лидерликти бешинчи кругка чейин алдыда келатат. Дагы беш круг бар. Кудайдын буйругу кандай болот? Мына могу жерде бирөө, 9-унчу номердеги Жакшылык, Асанбек ата жылкы чарбасынын күлүгү Жакшылык, Чолпон атаныкы. Кичине Жакшылык жакшы күлүк, мыкты күлүк. Экспо 2017 Казакстанда өткөн чоң ат чабышта үчүнчү орунду алган. Карагандада өткөн чоң ат чабышта Казакстанда биринчи орунду алган. Кыргызстандагы бир катар ат чабыш оюндарына катышып, байгелүү орундарды алып жүрөт. Могу жерде 8-номердеги Адмирал, Алмамбет Турусовдун күлүгү, саяпкери өзү экен Элдияр, Жети Өгүз районунан келген күлүк кичине шайы ууп калды. Көлдүн аркы өсүнөн келген күлүк экен. Сегизинчини эс алдыра берели. Мына Кыргызстандын аймагында өткөрүлгөн ат чабыш оюндарынын эң эле ири жана тарыхы бар, көп жакшы байге коюлуп келаткан салттуу оюн мына бүгүн сегизинчи ирет өткөрүлүп атат. Азыр мына бешинчи айлампаны жыйынтыктап, алтынчы айлампаны көздөй жөнөйбүз. Бешинчи айлампаны, бешинчи кругту жыйынтыктап, алтынчы кругга, шестой кругга жөнөдүңөр. 14, 6, 24. Жети. Дагы эле жолдоо менен алтынчы кругга жөнөдүңөр, алтынчы. Мына артында бараткан 13-номердеги Ак Таноо Ала Тоо чарбасыныкы экен, Насиридин Юсуповдуку, Аламүдүн районунун Кара Жыгач айылынан келген көлүк. Бул дагы кичине шай болуп калды, 13 токтоду. Ошондо 16 күлүк азыр чабылууда. 13-номердеги Ак Таноону чыгарып коелу, эс алсын. Алтынчы айлампа, мына 5,5-ынчы айлампа болуп кетип баратат. Жыгын барын чачабыз, калыңдары букара, балага берип барбыз, өлсө качабыз деп, ошондой деген соң мында туруп кара. Жалпы 19 ат. Азыр алдыбызда 15 ат чабылып атат, дагы бир аттын. Жаман эл, эл оозунда келген жок, эселеген жатып жүргөн экен деп, менин атам Манасты катып жүргөн экен деп. Манадан тууган баатыр жек булондурбу, бузусу. Кой бергендери болот, ар кандай болот эми. Алдын ала көз ачыктык кылбайлы. Кудай буюрса, могу Кыргызстандын аймагында чабылып жүргөн күлүктөр, ушунун баары тең бүгүн Асанбек ата кубогун баш байгесин кайсынысы аларын билбейбиз. Мына азыр жетинчи айлампаны көздөй жөнөшөт. Баш байге автомашина, экинчиге 50 000 сом, үчүнчү келгенге 30 000 сом, төртүнчү келгенге 15 000 сом жана байгени бешинчи орун 10 000 сом. Дагы бир ат кичине шай болуп калыптыр. Алтынчыны жыйынтыктадыңар, жетинчи кругка, жетинчи айлампага жөнөдүңөр. 14 Казакстандан келген күлүк алдыда баратат. Экинчи, алтынчы номердеги Көкшан, Куттубек Узгеновдуку, Таластын күлүгү баратат. Калган күлүктөр жоон тобу менен жетинчи кругту көздөй жөнөштү. Калган күлүктөр азыр жоон тобу менен жетинчи айлампага жөнөдү. Артта дагы бир кара күлүк токтоп калды. Алло. Мына эки. Келатат да. 17 ат калды. Артта калса тай тору, ары жоккасы дедирбей ак калпа кыргыз эл кайта. Атаңдын көрү чыңардан бүгүн адамдан. Бут отурду, ай, бут отурду. 16 ат чабылып атты эле, дагы бир күлүк чыгып калды. Ошондо азыр 15 аттын ортосунда салгылаш жүрүүдө. Беш Сары фирмасына тиешелүү Карагер аттуу күлүк чыгарылып калды. Имакулов Акыл саяпкери Калмурат деген жигит чапты. Бишкек шаарынан келген күлүк. Атты эс алдыралы. Сыны, басканы, табы, эми табын айта албайбыз, мына сыны жакшы экен. Бул жерде саяпкерлер алдыбыздан өтүп бараткан атты айтып атат. 12-номер Карагер. Азыр эми жетинчи айлампа жыйынтыкталып, сегизинчи айлампаны көздөй жөнөгөнгө аз калды. Буюрса, аттар дагы эле жоон тобу менен келатат, дагы эле жоон тобу менен сегизинчи айлампага жөнөйт. Сегизинчи айлампага жөнөйт. Дагы эле алдыда 14-номердеги Шонак. Ой, кабал. Казакстандан келген, Арас жылкы чарбасынан келген Казакстандын күлүгү. Ардактуу меймандар, ардактуу ат сүйүүчүлөр, мына ушу Асанбек ата, сегизинчи ирет өтүп жаткан Асанбек ата кубогуна карата улуттук оюндар боюнча жакшынакай маанай тартуулап жаткан уюштуруучуларга, жетекчилигине, жалпы жамаатына, спорттун улуттук түрлөрү боюнча дирекциясына, Ысык Көл районунун акимиятына, Ысык Көл районуна караштуу Бактылуу Олонотту айылынын аймагына, мына ушул ат майдандын жалпы жетекчилиги, кызматкерлерине ыраазычылык билдирели. Майрам майрамга улансын, жакшы шарт түзүп берүүдө. Мына ушул оюн салттуу, шарттуу түрдө мындан ары көчүн улантып боло берсин. Кыргызстаныбызда ат чабыш оюндары өркүндөп өссүн, кыргыз күлүктөрү дүйнөгө таанылсын деген жакшы тилектерди карманалы. 5 күндөн бери мына көк бөрү оюну, ат чабыш оюндары, узун алыс аралыкка кыйын шартта аттар чабылды көчө. Азыр, кудай буюрса, чоң ат чабыш оюндары жыйынтыкталып, байгелерин бергенден кийин бүйүр кызыткан көк бөрү оюну болот. Көк бөрү оюну болот. Мына, Асанбек ата кубогуна карата уюштуруучулар жакшы байгелерди койгонун баам салып байкап көрүп атабыз. Азыр эми сегизинчи айлампа бүттү. Тогузунчу, девятый кругка, тогузунчу кругка жөнөдүңөр. 14, 6, 4, 5, 3. Негизинен тогузунчу кругка кеттиңер. Аттар азыр чогуу, баары эле чогуу, жоон тобу менен кетип баратат. Ушунда таза эки айлампа калды. Бул тогузунчуга кетти, анан жыйынтыктоочу 10-унчу айлампа менен. Экен, атка чылбар кандай ат тагып алчы неге экен, алакандай аламды акыр жактан душмандан багып калчы неме экен, кубанигимден болду деп боколон сегиздан карап жарланып энекеңе. Азыр дагы эки ат марага жетпей токтоп калды. Мына, артта келатат, жакындаганда номерин айтабыз. Биякта эки ат токтоп калган экен. Көрдө эле кармаган ок болуп тутулбай кетип көрбөсө каңгырып. Мына, байкадыңыздарбы? Мына ушул жерден чабандестер билет, бул жерде чаап жүргөн балдар кайсы жерден кое бериш керек. Мына, аттардын ылдамдыгы катуулай баштады, чаңы коюлуп көтөрүлө баштады. Бул тогузунчу айлампанын жыйынтыктап бара жаткан маалда бирөөнү өргө кое берет, бирөөнү ылдыйлаганда кое берет. Мына, ошону чапкан жигиттер билет. Азыр тогузунчу айлампа топто, жоон топто келатат. Буюрса, мына, жыйынтыктоочу акыркы 10-унчу жыйынтыктоочу, последний кругка кеттиңер, 10-унчу кругка кеттиңер, десятый, последний круг. Баскан жерин тамамдап кое бербей. 5, 6, 7, 14, баары чогуу кетип баратат. Мына, бул жерде 10-унчу номердеги күлүк, бул император Илшат Салимовдун күлүгү акыркы марага жетпей бул жерден токтоп калды. Император. 18-номердеги Кайберен Самак Усупжановдун күлүгү дагы түп Михайловка токтоп калды. Ошондо дагы бир артта бир ат калып калыптыр. Жети ат. Артта дагы бир ат калып калды. Ошондо азыр негизги баш байгеге жана коюлган беш байгени алуу үчүн азыр алдыда бир, эки, үч, төрт, беш, алты күлүк чогуу кетип баратат. Алты күлүк чогуу кетип баратат. Жигер атам кайсы бешинчи кабар, жетинчи, 17, 14. 14, биринчи. Шона Казак Республикасынан Арас саяпкери.